Дордой базарына жакын жерден, жери 6 сотук болгон ушул чоң мансард тибиндеги үй сатылат. Түзмө түз ээси менен байланыш болот. Караңыздар, үйдөн сырткары бул жагында кенен ушундай бош жери. Бул жагына бир квартирный бизнес эле салып койсоңуздар болчудай. Центральный көчөдөн кийинки эле экинчи участокто жайгашкан, туугандар. Түзмө түз ээси менен байланышасыздар, керектүү документтери полный бар экен. Сатылуучу үй Ак Батада жайгашкан. Сиздер баруу үчүн мынакей Ак Батанын негизги кирүүчү көчөсү жана объезднойдун кесилишинен киресиздер, туугандар. Ориентирди бул Тулпар соода борборун алсаңыздар болот. Бир аз эле төшүп койсоңуздар, оң тарапта бул жерде Дордой базары дагы жакын. И объезднойдо караңыздар, бир алты катарлуу чоң көчө болуп жасалып аткан учуру, туугандар. Анан бул жерден көп эле автобус, маршруткалар шаардын бурч бурчуна жүрөт, туугандар. Негизги көчө менен келесиздер, 18-көчө менен кесилишкен жерине чыгышты карай бурулсаңыздар, мынакей үй көрүнүп турат. Катардагы экинчи үй бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу үй болуп калат. Автобустар мынакей ушул эле көчөдөн жүрөт, үйгө жакын жерден. Бул жерде, туугандар, чоң үйү, короосунда времянкасы и арты тарабында дагы бош жер бар, базар жакын. Бир квартирный бизнес деле үйдүн өйдө тарабындагы бош жерге салып койсоңуздар деле болчу да. Азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. 6 сотук, төрт бурчтуу туура формада участокто жайгашкан. Чек арасы мынакей могу чыгыш чек ара, могу кызыл колонна, забор, дарбаза, могу жашыл забор батыш чек арасы болуп калат, туугандар. 18-көчө, сегизинчи үй. Бул жерде болсо узун туурасы 10го 9 болгон мансард түбүндөгү үй. Сырты тарабын көрүп, блок экен деп ойлоңуздар. Ички тарабы блок, просто сырткы тарабы ушундай. Ой, кечиресиздер, адашып кеттим. Ички тарабы кызыл кирпич, туугандар, сырткы тарабы мына блок менен жасалган. Анан времянкасы, бул жерде квартиранттар бар экен, ай сайын кирешеси. Мынакей төрүндө кенен ушундай бош жер, баня, чек аралар байкалып эле турат мынакей, туугандар. Жана айткандай, бул жерге бир квартирный бизнес салып алсаңыздар деле, базар жакын, квартирант эле негизинен үзүлбөсө керек дейт үй ээси. Үйдүн кире бериш прихожкасы, бул жакта санузелдер, аларды азыр көргөзөм. Бери карай кирсек, холл жайгашкан, бул жагында кухня, тамактануучу бөлмөсү, темирден болгон решеткалар, жакшынакай ремонт. Бул жерде чоң зал бар экен, караңыздар. Батыш тараптан терезеси, ар бир терезеде темирден болгон решеткалары. Бул жерде бир спальный бөлмө окшойт, туугандар, караңыздар. Мансардка чыгып кеткен тепкичтер, мансард толук түрдө бүтө элек экен. Бул жагында болсо кир жууган машиненин орду унитаз, аркы бөлмөсүндө болсо душ жайгашкан, туугандар. Үйдүн бул тарабынан деле заборго чейин кенен аралык болот, туугандар. Центральный жолго жакын бир дүкөн, бир нерсе салып коесуздарбы же бир жашыл зона кылып коесуздарбы, өзүңүздөр анан байкайсыздар. Полный керектүү документтери бар, туугандар, түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Үйдүн бул түштүк тарабынан көрүнүшү, туугандар. Баня, мына чек аралар байкалып эле турат, могу сетка, бул жагы бул кошунага чейин. Мектеп, бала бакча, мечеттер бар, туугандар. Баасы болсо 95 000 доллар сурап атыптыр, дагы бир аз соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Номери 0501 506 126, туугандар.